Жакшы ушуга жанды салгандан кийин бир убакыт келгенде ушу бул адамды, менин бандаларымдын жанын да сен аласың деди. Азырайыл айтты: «Парвардигара, кандай бул жүрүп турган адамдын мен жанын кандай аламын? Менин ага күчүм барбайт», — дегенде, Алла табарака тиги менин бандам болуп, мага ишенген болсо, ла илаха иллаллах деген болуп иман келтирген мусулман болсо, о менен да болсо деди, менен көрөт деди. Эгер мага ишенбесе деди, мен олорго бир себепти жөнөтүп коем деди. Ошо суга түшүп кетти, машина уруп кетти деп бир себеп, бир причинаны жөнөтүп коем, сенден да көрбөйт, менден да көрбөйт деди. Ошо себеп болуп кетет. Бул тагдири илахы. Ушул балдардын убакыты бүттү. Убакыт бүткөндөн кийин бир себеп, бир причина болуш керек. Бул тагдырга жазылган, аны пешенеге жазылган деп коет. Адам баласы курсакта 4 ай 10 күн болгондо, жан пайда болгондо, катибин күдүн периштелер келип, ошол жерге личный дело, тагдыр китепти ач дейт, жаз дейт. Мына бул эркек болот, кыз болот, өмүрү мынча болот. Ар бир азабыбыздын ошол жерге срогу жазылган. Ошо тагдыр китепке булардын өмүрү кыска жазылып калган. Бул бир себеп менен бул кетиш керек. Буга баардыгыбыз бир тагдырга ишенишибиз керек. Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам пайгамбарыбыз Ибрахим деген баласы кичинеде ошол вафат болду. Отуруп туруңlar, бир куран окуп койсун. Тилек жолу да урат.